Бүгүн 25-август. Сабиздерди жей турган болуп, арзандап калыптыр деп эле. Карагыла, жаңы сабиздер пишип, арзандап, сабиз эле жей турган болуп калыптыр. Пияз болсо 100гө 3 килограмм болуп калыптыр. Картошкалар 35тен. Шабдоллор да жей турган болуп, арзандап калыптыр деп эле. 50 сомдон. Мына алма болсо 100гө 3 килограмм. Помидору 100гө 3 килограмм. Мага бир картошка тартыңчы, бир пакетиңизди. 200 сом. Мынакей. Ушу турушу 200бү? А, болду, ошо 200 болду. Бир пияз. Банан канчадан? Орточораак пиязыңыздан. А, баары эле окшош окшойт мына. Банан канча? Башка жок андан башка. Бир төрт штук чесноктун килограммы. Кошом 200, пияз кошом 200. 1450. Килограмм 120 дедиңизби? Канча дедиңиз? 120 болуп атыптыр. Чеснок ам арзандап кетиптир. Эй. Жок, мынабу картош 50 сом болот. Төрттөн алсам 50 сом болобу? Кандай? Ошондой чыгып атабы? Подаркасы менен беште берип койду. Силер ам келгиле, беште берет подаркасы менен. Интернеттен келдим десеңер. Мына арзан алмаңыз арзан го, күзгүбү? Бир сорту башка, жанат алмабы? Бул ноокаттын алмасы уже келип калды. Жанат алмасы. Ошондой болуп калыптыр. Эми болду, телефонду өчүрүп, акчасын котороюн. Видео пайдалуу болсо, лайк басып, катталып алгыла, каналды колдой кеткиле.